Сүйүн Абдулдаевич, муну кадимкидей эле түшүнсө болот. Кандай түшүнсө болот деп элечи. Мен сизге айтып коеюн, регламент жол бербей атса, мен кантип кирейин? Өзүңүз жакшы билесиз аны. Маалымат алыш үчүн эртеңкиге чакыралы анда, эртең келип. Эми регламент жол бербейт, мен киргизе албайм анычы. Анда регламентти оңдойлу. Эме кылалы анда, кийинки эртеңкиге анда маалымат уга турган болсок, анда эртеңкиге киргизели. Микрофонду кандай микрофонду берип коелучу? Аппарат микрофонду берсин. Бул жерде депутаттар бир канча жолу көтөрүштү абанын булганганы боюнча. Эч проблема жок бул жерде. Проблеманы кылыштын кереги жок. Проблеманы биз өзүбүз түзүп атабыз. Бул жака чакырыш керек да, жооп бериш керек. Бул жерде сапатсыз көмүр сатылып атат. Мына базарларда эл кыйналгандан арзан баалуу көмүрдү алып атат да. Ошо арзан сапатсыз көмүрдөн ушундай ышталып атабыз баардыгыбызчы. Чыксаңыз көчөгө, биз мына баягы кочегарда жүргөндөй болуп атабыз баардыгыбыз. Ошон үчүн баардык маселени токтотуп, бул бир саат коюп биз тапшырма берели. Бүгүндөн баштайлы бул иштичи. Эртең кеч болуп калат ден соолукту жоготкондон кийинчи. Сүйүн Абдулдаевич, мен аларды эмне защита кылып атат деп ойлоп атасызбы эмне? Кандай ответ бербесин? Айтып атпайбы? Сиз эшикке чыкпайсыз да. Мен чыгып эле жүрөм эшикте. Көрүп эле атабыз баарын. Мен сизге айтып атпаймынбы? Эртеңкиге маалымат үчүн айтып атам. Мен регламент жол бербей атса, кантип киргизебиз биз? Мен айтып атам, регламентке кийинки жумада киргизели деп айтып атпаймынбы? Сүйүн Абдулдаевич, мен түшүнгөн жок. Мен сиз түшүнөсүзбү дагы бир жолу? Айтып атам, регламент жол бербей атат деп атам. Эмне кылайын да мен? Урматтуу депутаттар, отурсаңыз эми, отурсаңыз. 5-чи микрофон. Рахмат. Мен просто регламент боюнча айтып атам, мен башка эчтеке деген жокмун. Макул, чакырып берели, эртең маалымат катары угалы анда. Саламатсыздарбы, урматтуу.